Ура, кыргыз элим, Адилет байкенин болочоктогу үйүндө суу чыгарылды. Фундамент кургагандан кийин засыпка кылынып, трамбовкаланды. Анан стяжка куюлуп баштады. Бул иштин бардыгын ошо фундаментти куюп берген жарандарыбыз улантып жатат. Стяжканын бардык расходторун устанын акчасындагы ошол жарандарыбыз каржылап жатышат. Дагы кайрымдуу жарандарыбыз ушинтип усталарга обедке суусундук, тамак аштарды алып келип жатышат. Өздөрүн дагы көргөзүп, видеого тарттырган жок. Бардыгыңыздарга чоң рахмат. Адилет байкеге дагы кийим алып келишип атат. Мына буюрса стяжка бүтүп, кургап да калды. Жакынкы күндөрү дубалы тура баштайт. Биз болсо усталар менен тамактанып жатабыз. Адилет байкенин келинчегинин телефону көптөн бери бузулуп, Адилет байке экөө бир телефон колдонуп жүргөн экен. Эмне үчүн келинчегинин номерин дагы реквизитке койбойсуңар деп сурашкан болчу. Мен телефону жок экен десем, дагы бир кайрымдуу жараныбыз именно ошо телефон алып берип койгулачы деп акча которгон болчу. Ошол салган акчага телефон алынды. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Там башталды дегенден кийин дагы комментарийде ушундай сообщениялар аябай көп келип жатат. Чакан сарай кылып, малбы кылып берип койсок, кийинки жашоолорун акырындык менен улантып кете берет эле деп. Ошол сиздердин суранычыңыздарды эске алып, сиздердин колдооңуздар менен, сиздер салган каражат менен чакан сарайдын фундаментин тургуздук. Адилет байке өз колу менен куйган төө кирпич менен сарайдын дубалын бүгүн тургузуп баштайын деп жатабыз. Сарайы салынып бүтүп калса, бир уй берем, мен кой берет элем деген дагы кайрымдуу жарандарыбыз болуп жатат. Буюрса бул максаттарыбыз дагы ишке ашып калса, кыргыз элимдин жардамы менен үйлүү, жайлуу болуп, жана малдуу болуп дагы кийинки жашоолорун эч кыйналбастан өткөрөт деген терең ишеничтебиз. Бардык салым кошкон кыргыз элиме чексиз ыраазычылык, Аллах ыраазы болсун сиздерден. Ушул иштин бардыгы Кудайдын буйругу менен жана сиздердин колдооңуздар, жардамыңыздар менен болуп жатат. Сарай башталып, үй токтоп калган жок. Буюрса 2 күндөн кийин үйдүн дагы дубалы тургузула баштайт.